жокта. Төв ашууда кар көчкүнүн кесепетинен канча адам жабыркап, канча унааны кар басып калганын УКМ толук маалымат таратты. Таласта өтө каттуу шамал болуп, мектептин чатырын учуруп кетти. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгү. Видеонун астындагы өйдө караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Төв ашууда кар көчкү түшүп, бир нече унааны басып калды. Бүгүн 22 январда Бишкек-Ошуна жолунун Төв ашуусунда кар көчкү түшүп, бир нече автоунааны басып калды. Бул тууралуу Транспорт жана коммуникациялар министрлиги билдирди. Маалымдалгандай, Бишкек-Ошуна жолунун 132 чакырымына кар көчкү түшүп, саат 18:30дан баштап Сосновка жана Чычкан посторунда кайрадан унааларга чектөө киргизилди. Азыркы этапта номер 9 жол тейлөө ишканасынын кызматкерлери көчкүнү тазалоо иштерин жүргүзүүдө. Мындан улам Транспорт министрлиги зарылчылык болбосо алыс жолго чыкпай турууну эскертет. Жокта. Muna komandirler gelip vardı jardam berip atат. Rahmat. Haydovchilar, tros bolsa beringlarchi, tros. Таласта катуу шамал болуп, мектептин чатырын учуруп кетти. Бүгүн 22 январда Талас облусунун Айтматов районуна караштуу Чолпонбай айыл аймагынын Жоон дөбө айылында ылдамдыгы секундасына 25-30 метрге жеткен катуу шамал катталды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда, Осмонов атындагы орто мектептин чатырын учуруп кеткен. Айтматов райондук жарандык коргонуу комиссиясынын өкүлдөрү жеринде болуп, тиешелүү иш-чараларды жүргүзүүдө жана кырсыктын кесепетинен келтирилген чыгымдар такталууда. Жабыркагандар жок. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, чет жерде мыйзамдарды сактаңыз, документтериңиздерди толуктаңыздар. Россияда каттоого туруу, регистрация, продление, Сахарова карточка, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, ННН, СНИЛС, ОМС, ДМС, башка тилге которуу, документтик иштерде кандай көйгөй жаралса жардам беребиз. Толук маалымат алуу үчүн +7 991 247 84 21. Рингде атасын колдоп, көзүнө жаш алган баланын видеосу. Кичинекей казакстандык баланын атасы рингде мушташып жатканда трибунадан ыйлап кыйкырып колдоп жаткан видеосу интернетке тарады. Баланын атасы мушкер Жеңисбек Уразов Атырауда бокс боюнча жергиликтүү турнирде атаңдаш менен мушташкан, ал эми улуу атасын трибунадан колдоп турган. Видео жарыялангандан кийин үй бүлөнүн колдоосу жакшы нерсе экенин, ата менен баланын ортосундагы жакшы көрүү жүрөктөрүн элжиреткенин жазышкан. Ошондой эле баланын атасынын атаңдашы да видеого реакция кылган. Кечир балам, мен аны урбасам ал мени урат, бирок сенин атаң баатыр деп жазган мушкер Айбек Ильясов. Хорош, хорош! Давай, давай! Мама, печень! Аялдамадагы абал. Социалдык тармактарда Бишкек шаарында каттаган автобустарда накталай төлөм жүргүзбөгөн жүргүнчүлөргө талоон алуу боюнча эскертүү берилген видео тарады. Ошондой эле видеодо туруксуз аба ырайында аялдамаларда топтолгон адамдарды көрүүгө болот. Булак Сокол медиа. Кызыл Кыяда 5 айдан бери дайынсыз болуп жаткан кыз Чүй облусунан табылды. Бул тууралуу бүгүн 22 январда Баткен облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Маалыматка ылайык, ал 30 августта Кызыл Кыя шаарынан Айтамга айылына каттаган коомдук маршруттук таксиге отурган, бирок үйүнө барган эмес. Мындан улам апасы 17 сентябрда милицияга арыз менен кайрылып, кызы экинчи топтогу майыптыгы бар жаран экенин айткан. Факт каттоого алынып, издөө иштери башталган. Анын алкагында 20 январь күнү саат